Январь айында Зальцбург аймагында адатта лыжа тебүү сезону башталат. Бирок быйыл негедир кар жок. Тагыраак айтканда, жетиштүү кар жаабады. Болгон кардын көбү ээрип, лыжа тебүү кыйын болуп жатат. Тоодон лыжа теп түшүп баратканда, эки тарабыңда жапжашыл болуп турса, кызыктай болот экен. Швейцариянын Альп тоолорунда да ушундай көрүнүш. Температура жогору болуп, сезондук спортко өз кедергисин тийгизүүдө. Карасаңыз, суу кар. Тынбай кар жаабай калды. Жазга окшоп турат. Адатта кар кургак болушу керек эле. Суу кар болбойт. Бул Европа боюнча орун алып жаткан көрүнүштүн бир чети гана. Январь айында адатта көптөгөн жерлерде катуу суук болчу айларда аба ырайы мээлүүн болууда. Чехияда аба ырайынын өзгөчө жылуу болушу жергиликтүүлөрдү жана туристтерди таң калтырып жатат. Менин өлкөмдө күн суук, кар бар. Ошол себептен курткамды ала келгем. Анткени бул жерде да ошондой болсо керек деп ойлогом. Бирок бүгүн эртең менен текшерсем, аба ырайы жылуу экен. Материктин көпчүлүк бөлүгүндө аба ырайы адаттан тыш жылуу болууда. Беларуста рекорддук 16,4 градус температура катталды. Бул былтыркыга караганда 4,5 градуска жогору. Польшада да ушундай көрүнүш. Мында температура 18,9 градуска жетип, былтыр январь айына караганда 4 градуска жогору болду. Испаниянын Билбро шаарында абанын температурасы 25 градустан ашып, өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 10 градуска жогору. Ал эми Америкада болсо, жакынкы күндөрү катуу суук болуп, кар көп жаап, күн мындан да суук болот деп күтүлүүдө. Эгер көптөгөн адамдар болжогондой, анын баарына климаттын өзгөрүшү себеп болсо, аба ырайы өзгөрүп турушу ыктымал.